Белгилүү токмо акын, обончу Майра Керим кызынын баласы Акжолтой Канатбек уулу жол кырсыгына кабылып 27 жашында мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Акжолтой Канатбек уулу ушул жылдын сентябрь айында сүйүктүүсү Изаарт Канатова менен баш кошкон. Үй бүлөлүк жашоого жаңы кадам таштаган жубайлар Кочкорго жентек тойго бара жатканда кырсыкка кабылган. Маркумнун кан досу Руслан Карабеков Суперкейжи порталына досунун келечектеги пландары тууралуу айтып, анын кандай инсан болгонун эскерди. Кырсык болгон күнү Акжол жана анын жубайы Изаарт, Жомарт, Кубат дагы бир бала болуп тоңдон келе жатышыптыр. Алар Кочкорго жентек тойго барышмак экен, бирок тойго жетпей кырсыкка кабылышты. Мен ошол күнү Кочкордон Бишкекке келгем. Эмнегедир таңга маал уйкум качып ойгондум. Ошондо мага каза болгон Жомарттын номеринен Асхат деген бала чалды. Көрсө ал окуя болгон жерге барып, акыркы жолу кимдер менен сүйлөшкөнүн карап мага чалып жатыптыр. Биринчи укканымда ишенбей, не сабалда туруп калдым. Таңга маалы мени эмнеге тамашаламак эле деп дос балдарга чала баштадым. Ошентип балдар чогулуп Кочкорго бардык. Акжолтой менен Изаарттын сөөгүн өлүкканадан алып чыгып ысык көлгө алып кеттик. Ал эми Жомарт менен Кубатты дагы айылдарына алып кетишти. Акжолтойдун башка төкмөлөрдөн, акындардан өзгөчөлүгү адамдардын оюн окуп, аябай катуу шык дем бере алганында болчу. Ал мен үчүн өтө башкача адам эле, башка планетадан келгендей өзгөчө инсан эле. Менин кайгымды, кубанычымды тең бөлүштү. Үйүнө конокко көп чакырчу. Меникине келгенде гитарамды алып бир топ оундорду жазчу. Кыргыз радиосунда 5000 ырбар болсо, анын ичинен 200'гө жакыны Акжолтойго таандык болчу. Кыргыз эстрада ырчыларына ыр, обон жазуудан тышкары Алчадай эрининден, Айтайымбы жана башка бир топ сонун чыгармалары бар эле. Ырчы Курал Чокоев менен иштешип, Раймалы деген каймана ысым менен чыгайын деп, Бегимай Бегимай чыгармасын жаздырган. Ал эми ырчы Курал Чокоев, мына иштейбиз, ийгилик жаратабыз деп жатканда кырсык болуп кеткенин айтат. Мен продюсер болуп, Акжолдун ырларын студиядан жаздырганбыз. Фотосессия жасаганбыз, эки чыгармасы тасмага саундтрек болуп жазылган. Өзү дагы ошол тасмада роль жаратмак. Анын эле кырсык болуп кетти. Эми өзү болбосо дагы чыгармаларын көмүскөдө калтырбай, атын өчүрбөй жүрүшүбүз керек, деди ал. Акжолтой Канатбек уулу жана анын жубайы Канатова Изаарт бүгүн 13 ноябрда Ысык Көл облусунун Тоң районунун Аксай айылында акыркы сапарга узатылды. Акжол Канатбек уулу өмүр кино. Силер билесиңерби? Бул мезгил токтоо. Өтө берет бактанбай. Эч бүтпөгөн кирбен өтүп жаткандай же болбосо бир таланттуу режиссер биз жөнүндө кызык кино тарткандай. Өркүндөө да артта калбай замандан. Эчен кино жаралбады адамдан өмүр өзү кино болуп сезилет эң таасирлүү тасмалардан жаралган. Сюжет тата. Ал алмашпайт башкага. Бирөө өлүп жан кыйналып жатса да айла канча катышабыз, баары бир кино бизге жакпаса да жакса да кыска убакыт өтүп татаал жүк менен анын баарын адамзатка жүктөгөн көтөрө албай тажап кетсең биле жүр өмүр кино. Кызык кино бүтпөгө. Өмүр өтө ыйык нерсе деп билип бала кезден биз ушуга телчигип азыр болсо анын баркын билбейбиз. Авторына келмегине келдир. Бар муну. Эч ойлонбо. Баш катырбай тоюбузда эч бир суроо, колубузда куюлган жүзүм вино ошол вино ашказанга кетер деда. Өмүр кино. Өмүр кызык бүтпөс кино. Автор Саламат Жүрсүнбеков. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.